Алиф, ба, та, са. Са деген тил тиштердин арасынан бир аз чыгарылып айтылынат. Сынын үч түрү бар эле, бири ушул са арабчада. Жим, ха. Ха тамактын ортосунан айтылынат. Хо. Хо хырылдап, жогон болуп айтылынат. Кайсыл тамга о болуп окулунат, ал жогон тамгалардан. Дал, зал. Могу зал менен са тиштин арасынан тил чыгарылып айтылынат. Зал деп, за. Ро, бул жагы за. Бул з биздин кыргыздагы эле жөнөкөй з. Син, син, с тамгасы биздеги. Шин, сод. Сод дегенде жогон болуп, тунук ышкырыктай үн чыгат. Бул сод тамгасы. Дод. Дод тамгасын айтканда тилдин капталы жогорку оң тарап азуу тиштерге такап туруп, дод деп ошентип басым жасатып айтабыз, жогон кылып. То, зо. Бул то менен бул тынын айырмасы бул нишкеси, бул жогону. Ал эми бул зо болсо, тил тиштердин арасынан чыгып, бирок жогон болуп айтылынат. Зо деп, зынын жогон түрү. Айн тамактын ортосунан чыгат, айн тамгасы. Гойн, го жогон болгондуктан о деп айтылып атат. Фа, коф, каф. Арабчада к жана к бар. К калем дегенге окшош, к, каф бул китеп деген сөзүбүздө келген. Лам, мим, нун, вау, ха, лам алиф, я. Мына араб тилинде ушу 29 тамга, 29 тамганы жакшы жаттап алып туруп, андан кийин араб тилин окууну улантуу керек болот. Кимде ким жаңы баштап аткан болсо сабакты, бул жерде, ушул видеодо ушуну токтотуп туруп, тамгаларды жакшы өзүнчө ушуну бир сабак кылып туруп, мыкты бышырып алып туруп, андан кийин ал жагына өтүш керек. Биз бүгүн улантып, кийинки беттерге дагы сабакка буюрса өтө беребиз. Анда кийинки бетти ача турган болсок, кийинки бетибиз бул жерде. Каалоочулар окуп берсин, ким окуп берет? Бул аракет деп коет, э? Окуп бериңиз. А, И, У, Ро, Ри, Ру, Ар, Ир, Ор, За, Зи, Зу, Аз, Из, Уз, Зар, Зир, Зур, Азизру, Узру, Урзу, Ма, Ми, Му, Ам, Им, Ум, Мур, Муз, Рум, Амара, Умиру, Умиро, Амру, Имру, Рамзу, Ирми, Мармар, Ром-Ром, Замзам, Ардам, Та, Си, Су, Мас, Мис, Мус, Тамар, Тамар, Тарих. Сонун. Өзүм дагы бул бетти өзүм дагы бир катар окуп берейин, э. Бул а, и, уну арабчада аракет деп коет, булар тамгага кирбейт. Ар бир тамганын үстүнө ошо а, и, у аракети коюлат да. А үстүндө болсо бул вариант а, астына келсе могу кичине чызык и болот, могу үстүндөгү белги у болуп окулунат. Мына бул жерде рнын үстүнө келди. Ра, ра эмес, ро деп айтылынат, себеби р жогон тамга болгондуктан аны о кылып окуйбуз. Араб тилинде о тамгасы жок, бирок ошо жогон тамгаларга келген а о деп окулунат. Ра, ро болуп окулунат. Ри, ру. Ар. Араб тилинде оңдон баштап солго окуйбуз, э. Биринчи а турат, андан кийин р турат. Ар. Рнын үстүндөгү точкага окшогон нерсени сөкүн дейт. Аракетсиз тамга болгондо ошо сөкүн коюлат. Ар, ир, ур. Бул жагы за, зи, зу. Аз, из, уз. Зар, зир, зур. Аз, ру. А, андан кийин з туруп, аз, рнын үстүндө у турат, ру, аз, ру. Из, ру, уз, ру, ур, зу. М тамгасына келсек, бул м тамгасы сөз башында ушинтип жазылат, сөз ортосунда, бул сөз аягындагы варианты. Ар бир тамгалар жазуу түрүндө бир аз өзгөрөт. Бул мунун астындагы сөздөр, ар бир сөздө м келген, м кандай варианттарда жазылат, сөздөрдө кандай келет, ошого мисал берген да. А, андан кийин м тамга келди. Ам, м өзүнчө жазылганда ушинтип жазылат: им, ум. Бул жердеги сөздө м кошулуп жазылган. Мур, м, у, андан кийин р келди, мур. Муз, рум, амаро, умиро, амру, имру, рамзу, ирми. Мар, мар, рам, рам, зам, зам, арзам. Биз кыргызча, орусчада сол тараптан оң тарапка карап окусак, өзүңүздөр байкап атасыздар, арабчада оңдон карап солго окуйбуз. Тнын сөз башындагы, ортосундагы, аягындагы келген варианттары жана өзүнчө келген. Та, ти, ту. Мат, мит, мут, тамар, тарир. Кийинки бетти ачайын, каалоочулар дагы бирөө окуп берсин. Мен окуйм. Азыр мен чоңойтуп берейин. Мен саа менен сааны алмаштырып алыпмын да, сагып окуп алыпмын го. Ошондой болдубу? Бул жерден баштап окуп берсеңиз болот. Знын уланышы экен, э? Окуңуз. Зурту, анарти, марарту, умирту, амарат, амартум, умиртум, муриртум, арартум. Нун тамгасында окуй берейин. Ооба, нун тамгасында окуп бериңиз. На, ни, ну. Жок, ан. Анти. Жок, жөн эле ан, ин, анан стрелка көрсөткөндө окуп атасызбы? Зин. Мен уже астындагын окудум да. Зин, ма, мин, лан. Андан кийин бул жагы окуй бериңиз. Инта, ой, анта, инта, анти, антум, нимтум, так, назину, ооба, амарна, умирна, ооба, умирна, марорна, мурир, амрорна. Бул мурирна, анан кийин амрорна болду. Бул кайсы тамга? Я болобу? Я, и, ю. Я, и, ю. Ай, айму, зину. Жок, зай. Май, а, зайну. Зайту. А, зайту, майту, рай, райю, рамью, яман, марьям, майзар, майман, яман. Жок, ай адам баштап окуйсуз. Айман. Айман, айман, амра, амрайна, ай, амрайни. Ооба. Зайтайни. Аймайни. Майтайни. Ооба, буну да окуп бере бериңиз. Ба, би, бу. Аб. Инбу. Жок, биринчи б келди. Иб. А. А, ибну. Би, бин, бинту. Айну. Жок, байту. Ой, бийну. Байту. Байну. Байту болот. Байту, кечиресиз. Бул жерде бай, байну. Рай, райбу. Ооба. Бунун бери жагын өзүм окуп берейинби? Кийинки бет. Азыр. Оңойтуп туруп окуй берели. Зайнаб. Б сөзүнүн уландысы. Зайнаб. Бар, бар. Байрам, абрам, минбар. Биамрайни, бибайтайни, минбарайни, зайнабайни. Ка, ки, ку. К тамгасынын сөз башы, сөз ортосунда келгенде бул жагында куйругу болот. Бул өзүнчө жана сөз аягында келген варианты. Ка, ки, ку. Кам, кум, кун, кай. Бакру, макру, карму, канзу, тарку. Катаба, яктубу, тарака, ятруку, катабтум. Амарака, амаратка, кунту, мумкин. Мумкин. Ла, ли, лу тамгаларын да окуп кетели. Ла, ли, лу. Ал, бал, лам, лум, лан, кил, назала, лазима, камула, анзала, алзама, акмала. Акалту, акална, акалта, акалти, акалат, акалтум. Булбул, яламлам, тазалзала, ятазалзалу, мутазалзил. Кийинки бетти ачайын. Каалоочулар окуп бериңиздер. Ким окуп берет? Вави удан башталат экен. Мен окуп берчү. Жакшы болот, окуп бериңиз. Дамира чоң. Ва, ви, ву. А, ав, роу, нау, лау, вазау, Р, варам. Варау, вароу. Варам. Варом, варом. Ватар, ватар, ваман, валан, валам, вакам, аулу, яуму, кауну, вайлу, вазну, роуму, кавакаб, маукиб, аулам, ауламтум, ауламтум туурабы агай? Ооба, ауламтум туура. Аутуртум. Жок, аутартум. Аутартум. Ооба. Кийинкисин окуп бересизби, Ахима? Окуй бериңиз. Ооба, болот. Окуңуз. Ха, хи, ху. Хам, хал, хуа, хия, хум, зу, ахам, вахаб, лахаб, вахам, лахум, бихим, минху, минхум, илайхи, илайхум, илайхи, амхилхум. Бул жер илайхим, андан кийин амхилхум. Илайхим, амхилхум. Ооба. Бул жагын да окуп коюңуз, фаны. Фа, фи, фу. Фам, фан, каф, фалак, кафан, зафар. Жок, н. Ва, ой, фау. Нафар. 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 Фа, ой. Фауру. Фавру. Фаузу. Фахму. Фахму. Туура эле? Ооба, туура. Фикру. Зифру. Кифлу. Ооба. Буюрса, мына мугалим салимдин бүгүн беш бетини сабак кылып айттык. Ошо беш беттен сабак кылсак, Куран сүрөлөргө чейин 5 күндө, беш сабакта Куран сүрөлөрүнө жетет экен да. Ушул вариантта беш беттен күндө ар бир сабакта кайталап, буюрса, Ютубка чыгарып турамын. Кичине кошумча кошуп кетейин эми. Бул ф тамгасынын айтылуу жолу, махраж деп коет, тамганын чыга турган орду. Эриндин, астыңкы эриндин ич жагы үстүңкү тиштердин учуна тийип айтылат ф деп. Фа, фи, фу. Бүгүнкү өтүлгөн тамгаларыбыз рдан башталды. Р тамгасынын айтылуусу тилдин учу таңдайдын орто жагына, жогору жакка болуп туруп тийип айтылат. Ра, ри, ру деп. Ар, ир, ур. Андан кийин з тамгасы айтылды. З тамгасы айтылганда тилдин учу астыңкы тиштердин ич жагына болуп, за, тилдин ортораак жагы кичине жогору жакка болуп туруп, за, зи, зу деп айтылат. Ал эми м тамгасын дагы өттүк. М тамгасынын айтылуусу эриндердин арасынан, эриндер үстү асты бири бирине жабышып, ма, ми, му деп м тамгасы арабчада ушинтип айтылат. Т тамгасы. Т тамгасы та, ти, ту. Бул тил үстүңкү тиштин ич тарабы, үстүңкү тиштин түбү, ичи тарабынан түбү тарапка тилдин учу тийип айтылат. Та, ти, ту деп. Андан кийин н тамгасын өттүк. На, ни, ну деген. Н тамгасынын айтылуусу тилдин жарымынан өтүп, ошо учуга чейин таңдайга тийип, тиштин түбүнө жакын болуп, на, ни, ну деп айтылат. Й тамгасы. Я, и, ю. Й тамгасынын махражы тилдин ортосу менен ошонун тушундагы таңдай болот. Я, и, ю, ай дегенде билинет. Мына өзүңүздөр айтканда байкап көрүңүздөр. Андан кийин йдан кийин ба тамгасын өттүк, э. Ба тамгасы дагы м тамгасы менен махражы бир. Эриндердин арасынан айтылат. Ба, би, бу деп. Чыга турган орду эриндердин арасы болот бунун. К, каф тамгасынын махражы тилдин эң тамак жак төрүсү тушундагы таңдай менен аралыкта, ка, ки, ку. Тилдин эң төрүнөн ко тамгасы чыгат. Ко, ки, ку. Кодон бир аз берек ка, ки, ку деп к тамгасы чыгат. Буюрса, бүгүнкү сабагыбыз. Андан кийин х тамгасын да айтып кетели. Х тамгасынын махражы тамактан чыгат бул. Тамактын эң жогору жагынан хамза, ха деген ушул тамгалар. Негизи тамгалардын чыга турган орду беш бөлүк. Тамактан чыккан тамгалар бар, тилге байланыштуу тилден чыккан тамгалар бар, ошондой эле ооздун боштугунан чыккан тамгалар бар жана эриндерден чыккан тамгалар бар. Коюшум деп коет. Мурунга салынып айтылган м менен нны гунна кылып калганда, мим, миң деп кармалганда, ошо дымактан чыккан тамгалар болот. В тамгасы дагы, ва, ви, ву деген арабчадагы в менен орус тилиндеги в башкача болот, ушуга көңүл буруңуздар. Арабтагы в эки эрин ортосу бир аз мындай чоюлуп, экөөнүн ортосу ачык болуп айтылынат: ва, ви, ву. Бизде, кыргызда, уну айтабыз го, у деп. У дегениңиздерде эрин кандай болсо, вны айтканда ошондой болуш керек. В тамгасы унун эки эсеси, ошондуктан вны кыргыз тамгасы менен жазганда у кылып туруп, анан жазып кететтер у, а депчи. Бунун айтылуусу: ва, ви, ву. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا.